Ассалому алейкум, кадырман Мистер Кейжи YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер менен дагы деле болсо чогуу жерге талдабыз. Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу. Бул жерде ар дайымкы чыгып жүргөн Чыңгыз мырза өспүрүмдөрдү жакшы алып чыкчу эле. Бүгүн эми дагы бир өспүрүм чыгат экен, ушул өспүрүмдөн маалымат берели. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, өзүңөр? Көптөн бери жок болуп кеттиңер, тайлар келбей калды. Кандай болуп атат азыр? Болуп атат, Аллага шүгүр, секин. Эми бүгүнкү чыгарылышта ушул кунанды көрсөтөбүз, э? Бул кандай, кара байыр эле жылкыларданбы? Биздин өзүбүздүн кара байырдан, жашы 2 жаш кунан да. Азыр таза 2 жашар, э? Көккө 3 жашар болуп калабы ошондо, бышты болуп? Ооба. Жакшы. Эми бунун кандай өнөрлөрү болуп атат, эмнеге үйрөтүлүп атат? Азыр наркы берки улак сулакка чабылган жок бул. Жакшы тарбияланган. Келгенине канча болду өзү? Келгенине бир үч базар болуп калды. Үч базар, жакшы. Ден соолуктары жакшы бекен? Ден соолугу жакшы. Ичкен жегендери, э? Ичкен жегендери. Туяктары. Туягы бар жогу. Көрсөңүздөр болот. Сиздерге жакындан көрсөтөлүчү. Бул атты алып жатканда мындай өзүңүзгө эмнеси жакты, эмнесинен жактырып алдыңыз? Мүчөсү жакшы. Кандай дейсиз? Мүчөсү жакшы дейм. Мүчөсү жакшы, э? Түбү кайсыл жактан келген экен? Түбү ушу Жалал Абадтыкы эле, өзүбүздүкү. Жалал Абадтыкы эле, э? Алдыга бастырып коесузбу ушул боюнча? Алдынан бир көрөлүчү, аркасынан, чат аяктарынан көрөлү. Жакшы, бери кайра бересиз. Баскандары жакшы экен. Өйдөгө бир аз бастырып коелу. Бир эки чаап көрсөк болобу? Чаап көрсөк деле болот. Бир чаап көрөлү анда, э? Чуркаганынан бир көрүп коелу. Андан соң баасын айтайлы. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1.55тин тегереги да. 1.55тин тегереги, өтө сонун. Ошол жерден. Жакшы, жакшы. Азыр сатуучубуз бир аз курсагы ток болуп турат дейт, ошого көп чаппайбыз. Эгер кимде ким жактырган болсо, жакындан келип көрсөңүздөр болот өзүңүздөр. Негизинен жылоолору жакшы эле экен. Чуркагандары дагы жакшы. Эми келечекте жакшы тарбиялаган болсо, ат болуп бергидей, э? Баасын айтайлычы, баасын канча деп турасыз? Жакыны 130 000. 130 000ге. Ушу базар баасында эле көп эле. Келишүүлөр болот. Ооба. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 130 000ге коюлуп жатат. Эгер сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр келип, же болбосо экрандан номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Кандай дедиңиз? Характерлери эми жоош дейт. Характери дагы жоош, өтө сонун. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.